Assalamu alaikum hurmatlı tez kabardın görüşleri bizden katta alıcılar. Bugün ben sizlerge dağı bir satıla turgan üy turalı malumat bermekçimin. Atalgan üy Oş şaarındagı Aktilek Keçe rayonunda jaygaşkan. Men bol joldu direkte ayta turgan bolsom. Atalgan üy mına ushul bul jakta Zapadnıydagı ushul Barsbek kagandın esterigi bar. Mına ushul esterikten öydönü karay Aktilek aylanpasına çıkıp baratkanda bul jerde Prestij degen imarat bar. Tağırağı svetofor bar, mına ushul jerden ıldı taraptan keletkanda joldun oñ tarabına burulup kiresizler. Joldun oñ tarabına burulup kirseñizler, mına ushul jol menen tüzünün ortoço esepte 300 metrdey jol jüresizler. Mına ushul svetofordon tüz jürüp kelgenden kiyin, sizler görüp turasızlar, Korgon köçesi nomer 1 dep turat. Mına ushul Korgon köçesinden ıldı tarapka burulasızlar. Burulup bul jaqqa jol jüresizdir. Ушул биринчи үйдөн өтүп, ылдый түшүп баргандан кийин, дал ушул жерден дагы оңго бурласыздар. Дагы оңго бурулуп, мен силерге түшүнүктүрөк болуш үчүн мына ушинтип түшүндүрүп бербесем болбой атышат. Андан сырткары бул жакка келгенден кийин, мына ушул жерден кайра солго бурласыздар. Мына ошентип биз Коргон көчөсүндөгү мына ушул Тупик Коргон көчөсүнүн 19-үйүнө дагы келип калдык. Биз айтып жаткан, сатууга коюлуп жаткан үй мына ушул 2 кабаттуу заңгыраган особняк үй экен. Үйдүн ээси менен жанында эжеке саламатсызбы? Саламатсызбы? Үйдү сатууга коюп атасыз. Ооба. Эмнеге сатасыздар? Биз көчүп кеттик просто. Бишкекке? Ооба. Бишкекке көчүп атканыгына байланыштуу сатууга коюп атыптыр. Эми биз ушул үйдүн İçine kirip koroo jayı bölmeleri boyunca dagı sizlerge malumat berelim. Men başında üydün çekeralarını sizlerge körsötüp ötöyüm. Bul jagı mına ushul stalbanın artındagı Pesco blokku görüp turasızlar. Pışkış menen kurulgan mına ushul jerden eleme bul jagı bolso tigi narkı stalbaga çeyin. Bul jagı arkı stalbaga çeyin. Kıskası eki stalbanın ortosu mına ushul üy eken. Üydün içine girgende de görüp turasızlar. Eşigin aldı stajka bolup jasalıptır. Bul jakta çekedegi коридорлордагы стяжка болгон. Андан сырткары бак дагы бар окшойт да бираз. Нелер ал мөмөлү дарактар? Алмурут, алма, өрүк. Алмурут, алма, гилас, өрүк бар экен. Суу киргенби ичкерге? Таза суу бар экен, грант бар экен, көрүп турасыздар. Чакан багы дагы бар экен. Эжеке, бул жерде азыр эмнелери бар? Жалпы ошону бир сыйра башында айтып коёлу, анан кийин кирип бир сыйра тааныштырып берели. Бул жерде корпус үй канча канча? 12. Өзү жери 6 сотка. Ага, жер 6 сотик. Үй 12-ге 12. Андан сырткары временка 3 очок бардыгы бар экен. Временка 3 комната, 3 очок, банясы, туалет, отункана баары эле бар. Үйдүн подвалы дагы бар экен почти. Подвалдагы үй тибиндеги почти мындай бийгиле эме экен. Эмесе сиздер уктуңуздар, бул жерде камера наблюдения дагы барбы? Ооба. Байкоочу камера дагы бар экен. Мен башында мына ушул жашоочу үйдү айтты, уктуңуздар 12-ге 12, 2 кабаттуу, андан сырткары ылдыйында жер төлөсү дагы бар экен. Жер төлөсү дагы жер төлө эмес, эсепте үй эсептелет. Бул жакта эмесе биз тепкич менен чыгып, мына ушул үйдүн ичи менен бир сыйра тааныштырып өтөйлү, андан кийин башка маалыматтарды сиздерге берип өтөбүз. Бул жер прихожка, кафелденип жасалыптыр. Ылдыйын көрүп турасыздар, чоң-чоң кафелдерден. Бул дубал кандай, минералкабы? Дуал минералка менен жасалыптыр. Прихожканын дагы өзү ремонту өзгөчө. Бул жакта витражды көрүп турасыздар. Терезе. Андан сыртка брон эшик бул жерде экен. Ооба. Брон эшик көрүп турасыздар. Брондолгон эшик менен киргенде бул жакта пол жыгачпы? Листин. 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 Полду көрүп турасыздар. Мына ушул Россиядан келген атайын курулуш жабдыктар менен жасалып оңдолуптур. Люстралар дагы өзгөчө. Жалюзи. Кыскасы үйдүн ремонту дагы аябай кандай жакшы болду. Ремонт болгону канча болгон? 2 жыл болду. 2 жыл болду, э? Обойлор жабыштырылган. Бул жерде 2 эшикти көрүп турасыздар. Бул үйдүн негизги ушул корпуска кире турган дагы 2 эшик. Мына ушул жер холл экен. Заңгыратып, бул жерде люстра, натяжной пол, потолок, андан сырткары үйдүн ремонту дагы, потологу дагы мыкты жасалган. Дуалдарга обой басылган, көрүп турасыздар, ал эми полу дагы башында айтып өткөндөй листвин жыгачтар менен жабдылган. Стол стулдар кетеби калабы? Кетет. Кетет э булар, э? Люстра, занавескалар калат. Люстра, занавеска пардалары калат. Мына ушул жер холдун өзү дагы жөнөкөй мындай коридор болуп бош калбай, мына ушундай отура турган стол стул коюп,
мындай жатканда мыймандарга ыңгайлаштырып койсоңуздар болот. Бул жердин узун турасы канча эми примерно? 4-кө 6 чыгат, э? 4-кө 6 чыгат. Орточо эсепте бул дагы негизги ылдыйдагы эң чоң бөлмөлөрдүн бири деп айтсак болот. Андан кийин бул жакта туштагы бөлмө мыйман, конок кирчү бөлмө. Бул жерде бир сыра силерге көрсөтүп өтөйлү. Светтерин жандырып, обойлору дагы жаңы басылыптыр. Эки тарабында эки башка түстөгү обой менен жабдылган. Пол дагы мына ушундай башында айтып өткөндөй листвин жыгачтар. Потолоктун дагы ремонту мыкты, натяжной потолок бар. Люстра башында кожойке айткандай, мына ушул пардалар дагы, занавескалар дагы калат экен. Батарея, паровой бар, э? Паровой бар экен, иштейт. Бөлмөнүн узун турасы канча примерно? 5-ке 4 го. 5-ке 4 чыгат, э? 5-ке 4. Бул дагы ушул конок тосуучу бөлмө катары айтсак болот. Андан сырткары мен ылдыйды бир сыйра көрсөтүп өтөйүн. Бул жерде ашканасы, ашкананы көрүп турасыздар. Негизи ремонт аябай мыкты жасалган, өзгөчө европейский дизайн менен жасалган. Потолок мына ушундай пластик жабдык менен жабдылган, дубалдарга обой жабыштырылган, негизи жаңы боюнча. Өзү жашадыңыздарбы ремонттон кийин бул жерде? Жашадык, 6 ай эле жашагансыздарбы? 6 ай гана жасаптыр. Бул жерде угловый стол коюлуптур, стол. Булар калап кетеби? Муну алып кетесиз. Кухня гарнитурдун мына ушул бардыгы калат экен. Бул жерде көрүп турасыздар, газ плита, раковина, вытяжка дагы бар экен, а? Вытяжка дагы бар. Кухня гарнитур дагы калат. Бул жерде дагы жылытуу батареясы бар. Люстра дагы өзгөчө экен. Чыгыш стилиндеги. Мына ушундай бул жер ашканасы болду. Андан сырткары бул жакта кладовка да. Кладовка дагы бар экен. Бул жерге дагы менимче көп эле буюм батат болуш керек. Бул тепкичтин ылдый тарабы. Эми биз экинчи кабатка көтөрүлүп чыгабыз. Бул жыгачка дагы көп эле каражат кеткен болсо керек, тепкичине. Тепкичти көрүп турасыздар, жыгачтан жасалыптыр, жылтырап турат экен негизгиси. Биз эми экинчи кабатка көтөрүлөбүз. Урматтуу биздин көрүүчүлөр, бул жерден көтөрүлүп чыкканда мына ушул биринчи экинчи кабаттын ортосундагы узунунан терезе коюлуптур. Жалюзи тартылган, бул жердин ремонту дагы мыкты жасалыптыр. Мен эми экинчи кабатка чыгып сиздерди башка бөлмөлөр менен дагы тааныштырып чыгайын. Бул жанагы ылдыйдагы холдун үстүңкү тарабы, көрүп турасыздар. Мына ушул жердин өзүнөн 4 тарапка кирип кете турган 4 эшик бар экен. Потолоктун ремонтун көрүп турасыздар, бассейн бар. Абалин стилиндеги бул жер мына ушул эркер форманын экинчи кабаты. Бул жерге дагы диван кресло коюп койсо болот да? Ооба, бар болчу, алып кетип да. Мына ушул жерде дагы диван кресло коюп, телевизор көргөнгө ыңгайлуулук бар. Мен бул жерде бир чакан бөлмө бар экен, ошол жерди көрсөтүп коеюн башында. Бул негизи балкон деп айтылат экен. Эгерде үй ээси мындай отуруп иштейм десе, бир компьютер коюп алып, ушул жерде отуруп иштесе дагы болот. Эки терезеси бар экен бул жерде. Андан кийинки бул жакта мен сол тараптагы эки уктоочу бөлмө менен бир сыйра тааныштырып өтөйүн. Эшиктер кандай эшиктер? Бул жакта дагы бир бөлмөсү менен бир сыйра тааныштырып өтөйүн. Мында уктоочу бөлмө, көрүп турганыңыздардай, бул жерде ремонту аябай мыкты жасалган. Кофейный светтеги гүлдүү обой жабыштырылыптыр. Спальня кетет да? Да, спальня кетет. Булар кетет. Сиздер үйдүн ремонтуна баа берсеңиздер болот. Өзгөчө мыкты жасалган. Негизи үй ээси ушул ремонт бүткөндөн кийин болгону 6 ай гана жашаган экен. Потолоктор дагы өзгөчө дизайн менен жасалыптыр. Полу дагы мыкты. Бул үйдүн узун турасы канча примерно? 4-кө 5 чыгабы? 4-кө 5 примерно. 4-кө 5 чыгат. Бул уктоочу бөлмө болду. Ошол занавескалар дагы калат деп айтты үйдүн ээси, көрдүңүздөр. Негизи ремонтуна, ушул курулуш материалдарына түзүк эле акча коротулганы көрүнүп турат. Бул жакта дагы бир бөлмөсү өзгөчө дизайн менен жасалыптыр. Бул бөлмөнү дагы көрүп турасыздар. Бул дагы уктоочу бөлмө деп айтсак болот. Эки тарабына эки башка түстөгү обойлор. Бул жагы однотонный, ал эми аркы тарабы болсо гүлдүү обой жабыштырылган. Жылытуу батареясы, терезеси бар. Ал эми бул жер болсо орточо эсепте 4-кө 4 квадрат деп айтсак болот. Бул дагы ушул уктоочу бөлмөлөрдүн бири. Сиздер үстүңкү кабаттагы бөлмөлөр менен таанышып чыгып атасыздар. Андан кийин бул жакта дагы бир бөлмөсү бар. Тагырагы
Бул детский комната. Балдар бөлмөсүнүн узун турасын айта турган болсок, бул жердин узун турасы 4.5×2. Мында чатканда мына ушул жерге дух ярысыны кровать коюп туруп, 2-3 баланы батырса болот. Потолоктун дагы ремонтторун көрүп турасыздар. Бул ушул жаш балдар үчүн атайын топтун сүрөттөрү бар, өзгөчө мыкты дизайн менен жасалган. Абойлорду да көрүп турасыздар, терезеси, жылытуу батареясы бар. Бул детский комнатасы болду, узун турасы 4.5×2. Сиздер экинчи кабаттагы дээрлик бардык бөлмөлөр менен таанышып чыктыңыздар, андан кийин бул жакта ушул экинчи кабаттын ажатканасы менен душевой дагы бар экен. Чоң аристон коюлуптур, раковина бар. Бул жерде ваннаны дагы көрүп турасыздар, кафелденип жасалган негизгиси. Ушул ылдыйдан үстүнө чейин үстү пластик менен жабдылган. Бул жерде чакан бир терезеси бар, жылытуу батареясы дагы бар. Унитаз бар. Иштейт да бул, э? Иштейт. Таза суу бар. Башында көргөнүңүздөрдөй бул мына ушул экинчи кабаттагы ажаткана болду. Мен өзгөчө бөлмөлөрдүн эшиктерине дагы баа берсеңиздер болот. Мыкты мындай сапаты дагы жакшы эшиктер коюлуп жасалгандыгы көрүнүп турат. Сиздер экинчи кабат менен таанышып чыктыңыздар. Биз мына ушул эки кабаттуу үйдүн биринчи, экинчи кабатын сиздерге бир сыйра көрсөтүп өттүк. Эми биз ушул биринчи кабатка кире бергендеги сиздерге айтпай кеткен бир жер бар. Мына ушул жерди дагы көрсөтүп коем. Бул жакта ушул чоң эшиктен киргенден кийин эле мына ушул жерде паровойго от жага турган котельный жөнүндө дагы айтып коелу. Бул жерде котельный көмүр менен иштейт, э? Көмүр, газ дагы уласа болот. Негизи бул көчөгө газ келген, киргизип алууга мүмкүнчүлүк бар. Эми бул жердин ремонту азыр толук бүтө элек экен, болгону ичине ушул косметикалык ремонттору калыптыр. Котельниди көрдүңүздөр, үйдү жакшы эле жылытабыз, иштетип көргөнсүздөрбү? Жакшы эле жылытат деп айтат. Бул жакта ушул биринчи кабаттагы ажаткана менен душевойдун ордун көрүп турасыздар. Бул жердин дагы азырынча ремонту толук бүтө элек экен, бирок мындан ары жасап алууга мүмкүнчүлүктөр бар. Сиздер биринчи, экинчи кабат, жалпы ушул эки кабаттуу үй менен таанышып чыктыңыздар. Мен болгон маалыматтарды берип өттүм, айтып өттүм. Эми биз андан кийинки бул жактагы курулуштар тагыраагы. Биз эми ушул подвалды дагы айттык да башындачы. Подвалда бир сыйра көрсөтүп коелу. Бул жакта подвалынын бийиктиги кандай, адамдын башы тиеби, тийбейби деген суроо болушу мүмкүн. Тепкичик менен бул жакка түшкөндө, бул да бирөөнүн эшикпи? Бул жакка дагы темир эшик коюлуптур. Негизи жер төлө деп айткан менен адамдын башы тийбейт экен. Бул жер дагы мына ушул дээрлик 2 метрге жакын бийиктикте плита коюлган экен да. Плита коюлган экен. Бул жерде ушундай бул эркердин ылдый тарабы. Негизи мына ушул жерди дагы жылуулап жашоочу бөлмөгө айлантырып алсаңыздар болот. Же болбосо швейный цех жана башка окшогон өндүрүш тармагында дагы колдонууга мүмкүн. Үстүңкү тарапта канча бөлмө болсо, бул жерде дагы мына ушундай ушул бардык бөлмөлөрү бар. Бул жер төлөсү болду. Бирок обшивка болуп ремонттору бүтө элек, мындан ары бүтүрүп алууга мүмкүнчүлүк бар, эгер үй ээси кааласа. Мына ушундай бул жер төлөсү менен дагы бир сыйра сиздерди тааныштырып өттүк. Эми биз мындан ары чыгып башында айткандай мына ушул времянкасын дагы көрсөтүп коелу. 3 комната времянка, э? 3 бөлмөлүү времянка. Бул жерде байкоочу камераны көрүп турасыздар, көз салып турат бизге. Бул времянка. Бул жерде терезе менен эшик жанаша коюлуп турат. Киргенде эле биринчи бөлмөнү көрүп турасыздар. Бул жерде дагы мына ушундай баардыгынын полу бирдейби? Бардыгынын полу бирдей мына ушул жыгач менен жабдылыптыр. Дубалдарга обой басылган, потолокко пластик каражат менен оңдолуптур. Бул жер ушул биринчи бөлмөсү, чаканыраак. Андан сырткары мына ушул времянканын душевою, раковина менен душевой бар экен бул жерде. Бул жердин ремонту дагы толук жасалып бүтүптүр, пластик эшиги бар. Андан сырткары бул жакта времянканын экинчи бөлмөсү. Бул жерде киргенде чакан сөөрү, мына ушул жерде отуруп тамак аш жеп чай ичкенге дагы ыңгайлуу. Бул жер времянкасы болду, обой жабыштырылган, потолоктун дагы ремонту бар. Ал эми узун турасы 3.5×4.5 примерно. Андан сырткары ичинде дагы бир бөлмөсү. Бул
салыштырмалуу чоңураак бөлмө. Бул жердин дагы ремонтун көрүп турасыздар, мына ушундай жашыл түстөгү обой жабыштырылыптыр. Потолоктун дагы ремонту бар, терезеси бар. Пол дагы мыкты ремонт болгон. Ал эми канча узун турасыз бул жердик? 4×5 чыгат экен. Мына ушундай сиздер Времянканы дагы бир сыйра көрүп өттүңүздөр. Мен эми мындан кийинки башка ушул үйдөгү курулуштар менен дагы тааныштырып чыгайын. Ага, полдору листвинде айтты. Уктуңуздар, анан сырткары бул жакта кадимки жер үйлөрдөгү бардыгында барлы ушул үч очок дагы ушул жерде бар экен. Чакан жерге тыкан кылып батырылып жасалыптыр. 120 литрлик, 80 литрлик анан күнүмдүк тамак ашка колдонгон очок, самовар, сырты кафелденип жасалган. Мындайча айтканда бардык шарты бар. Бул жакта болсо склад пе? Баня. А, баня. Бул жак баняга расчет алынган экен. Мындан аркысын өзүңүздөр жаңы ээси сатып ала турган болсо бүтүрсө болот. Тиги жерден от чыга ошондо. Үч очоктун жанынан төрт очок кылып туруп ошол жерден от чакса дагы болот экен. Бул жерде Аристон эмненики? Аристон душтук экен. Времянкага барган Аристондук. Мына ушундай чакан банясы дагы бар экен. Мындан аркы ремонтун аяктап бүтүрүп алсаңыздар болот. Биз эми бул жактагы бул жак отун канабы? Бул жак отун кана. Көрүп турасыздар, ушундай үйгө керектүү жыгач отундардын баарын койгонго болот. Бул жак ажаткана. Ажаткананы баарыңыздар билесиздер, бул үйдүн арка тарабы. Бул жерде дагы ушул айлантерип пескоблок менен тосулуп, жамгырдын суусу чыга турган каналдар бар. Ал эми үстүдөн чатырдан түшкөн жамгырды дагы алып түшкөн мына ушундай өзүнүн ушу слив турбалары дагы коюлуп жасалыптыр. Урматтуу биздин көрүүчүлөр, биздин катталуучулар, сиздер мен айткан мына ушул Ош шаарынын Ак Тилек кичи районунда жайгашкан Коргон көчөсүнүн тупик тарабындагы канчанчы үй эле? 19-үй үйдүн жалпы ички бөлмөлөрү шарты боюнча мен бүт маалыматтарды айтып өттүм. Мөмөлүү дарактар боюнча алма, өрүк, алмурут кыскасы бар экен. Бул жерде роза гүлдөр, үйдүн ичине таза суу кирген, бардык шарты бар. Времянкасы, үч очогу, эки кабаттуу үй. Эсепте үч кабат деп дагы айтсак болот. Мен сиздерге подвалды дагы көрсөттүм мына ушундай. Эми биз бүт маалыматтарды берип өттүк. Көрүүчүлөр жанатан бери көрүп отуруп, эми мына ушунча куруптур, мына ушунча жасаптыр, эми канчага сатат экен деген суроо пайда болуп атат да. Канча дейсиз эми? 150 000 доллар. 150 000 доллар азыркы курс менен? Ооба. Азыркы курс менен 150 000 доллар Ош шаарынын Ак Тилек кичи районунун Коргон көчөсүндөгү тупик тарабындагы 19-үй. Андыктан ушул шаардан особняк үй алам дегендер болсо баасы 150 000 доллар. Келиңиздер, шашылып сатып алганга аракет кылыңыздар. Варианттар барбы жокпу? Эгер Бишкектен үй болсо, квартира же шаардан башка. Карап көрөсүз. Андайларын чалып байланышып көрөсүздөр, э? Карап көрөсүз. Мен үй ээсинин телефондорун экранга жайгаштырганмын. Чалып байланышсаңыздар болот. Үйдүн ички ремонтторуна көрдүңүздөр, бардыгы мыкты, заманбап, кымбат курулуш каражаттары менен жасалыптыр. Жашоого шарты бардыгы бар, таза суу, газ. Бардык шарты менен бир сыйра тааныштырып өттүм. Времянка, камера наблюдения, үч очок, кыскасы, душевой, туалет, ванна үйдүн ичинде, үйдүн сыртында бар жогунда бар экен. Эшигинин алдыдагы счашка болгон, мөмөлүү дарактары дагы бар, жер аянты 6 сотых. Документ өзүңүздөрдүн атыңыздарбы? Кызыл китеп бардыгы бар, э? Документ бар жогу так даяр. Ремонттору мыкты, дарбаза, дарбазанын үстүн көрүп турасыздар. Мына ушундай бул Ак Тилек кичи районундагы Ош шаарынын ушул Коргон көчөсүнүн тупик тарабындагы 19-үй болду. Андыктан шаар четинен особняк алууга ашыккандар шашылыңыздар, чамданыңыздар.